саламатсыздарбы Бүгінгі мен сіздерге қозғай тұрған теманын аты қайра құру доору жана кыргыз адабият деп да аталат бул теманы ачыш үчүн эң биринчи кезекте ошол кездегі ө, жалпы саяси кырдаал социалдык кырдаал кайсы бир деңгээлде экономикалык кырдаал жөнүндө сөз айтпасак болбойт анткени ушулардын баары мындай биригип келип туруп ошол кайра куруу жана айкындык доору деген биздин тарыхыбызда өтө маанилүү доордун башаты жана себептери болуп эсептелет ошондуктан мен адегенде ошол кайра куруу доору эмне себептен жана кандай шарттардын натыйжасында келип чыккан деген маселе жөнүндө бир аз айта кетейин биринчиден кайра куруу доору бул өзү ссср деген чоң мамлекеттин тарыхындагы өтө маанилүү бурулуш окуя деп айтар элем бул бурулуш окуя эмес керек болсо ошол ссср деген чоң улуу империянын чоң мамлекеттин 15 республикасы толуп аткан автономиялары 290 миллион калкы бар мамлекеттин кыйрашына алып келген чоң доор болгон ошондуктан кайра куруу доору деген эмне жана анын келип чыгыш деген суроого келгенде ең биринчи кезекте биз атай айта турган маселе бул албетте ср деген жана мен айтып өткөн чоң мамлекеттин жетимишинчи жылдардын этегинде жана сексенинчи жылдардын башында өткөн кылымда албетте ошол чоң мамлекеттин турмуш, экономикалык акыбалы жана алар ошол мамлекеттин баштан кечирген чоң проблемаларын айта кетейин эң биринчи фактор кайра куруу доорун жаратууга пайда болгон жашоого түрткү р эң негизги фактор албетте ошол болжол менен бир отуз жылга созулган кансыз согуш деп аталган орусчасы холодная война ушул қасыз согуш деген нерсенин кесепети болду деп айтышыбыз керек Біріншіден қасыз соғыш бұл батыш мамлекеттери батысын индустриалды жақтан өнүккөн мамлекеттери менен ссср деген чоң социалисттик мамлекет жана ага ошонун артынан ээрчиген бир катар социалисттик багыттагы мамлекеттердин ич ара кармашы ок атуу жолу менен эмес бирок идеологиялык кармаш информациялык маалыматтык кармаш жана ошону менен бирге экономикалык таймаш ушул кайра доорун келди да биринчиден ссср өзү ал кезде Бұна пландык экономика менен жашаган мамлекет эле план деген кабыл алынчу ошол план менен иштелчү жеке менчик деген эч качан болгон эмес ошол эле мезгилде батыш ошо жеке менчик жанакы бизнес деген биз бүгүн күнүгө сүйлөп отурган нерселер ошо батышта илгери эле анан советтер союзу жана мен айтып аткан кансыз согуштун аягы ә, натыйжасында ошону менен бирге информациялык экономикалык өз ара таймаштын кармаштын негизинде ссрде бир жаңы жаңы эмес бир логикалык жактан ә, четтеп өтүүгө мүмкүн болбогон бир доор пайда болду ал доордо жанагы мен айтып аткан кайра доор кайра куруу дооруна чейинки ал доорду негизинен тарыхчылар экономисттер социологдор ә, сенек доор застойный период деп айтып жүрөт бул застойный период деген нерсени экономик жағдайларын айтпай эле коеюн бирок ошол застой сенек доору деген нерсе өзүнүн мындай айтканда өнүгүш процессинде интеллигенцияны анын ичинде чыгармачылык интеллигенцияны окумуштууларды бир маанилүү жыйынтыкка бир маанилүү тыянакка алып келди да ал тыянактын мааниси ушул болду Ө, мұны ошо бір бір белгілі режиссеру азыр государственный дума деген мамлекеттік думада депутат болып жүреді сергей говорухин бір жақсы сөз айтты так жить нельзя деп мұнда жашоо мүмкін емес деген сөзді. Ушыл ой так жить нельзя мұнда жашоо мүмкін емес бұндан ары бул жолмен менен мүмкін емес деген нерсе интеллигенциян интеллигенциянын турмушунда деле эстерден чоң мамлекеттин интеллектуалдык турмушунда негизги ураанга негизги ишеничке керек болсо кандайдыр бир мындай айтканда догмага айланып кетти дагы советтер союзунун ички турмушунда бир руханий кризистер кандайдыр бир сопротивление каршы туруу ушуну кантип жоебуз кантип жаңы жол табабыз деген идея ушундай күчтүү болуп кетти дагы ошол мезгилде Естердің жетекшілері ә, бар ошо жаштарыда жетіп, жетип экинчи ден соолуктары да жакшы эмес леонид Илит брежнев деген естердің ең ә, атақты генералды секретарларын бүре ден соолугуна байланышты, екінші жагынан өзүнүн жашынын жеткенине байланышты көз өтіп кетті. андан кейін черненко деген дағы ошол қартайып калган киши дағы ден соолугу начар киши Алда бір жыл бир жыл жарым жыл иштегенден кийин ал да каза болуп анан андропов деген келди юрий владимирович андропов деген мурун кгбнын чоңу кгбнын төрагасы болуп иштеген киши ошентип биздин генерал секретарлардын баары жана застой деген доордун мындай айтканда ссрдин турмушу үчүн өтө бир өтө бир катаал өтө бир терең проблемалардын жүзүн ачкан кишилер болду да булар көзү кийин кантип бұл турмушту оңдош керек жанакы тағы жет деген нерсеге кантип жооп беріш керек деген ичким чоң мамлекеттин мамлекет ішіндегі ой жүгүртүүлөрдөнки изденүүлөрдүн натыйжасында горбачев ошол кездеки Саяси бюроның эң жаш мүшесі горбачев михаил сергеевич горбачев бийликке келди ал киши ошо жана мен айтып сенек жолун табыш үчүн жана жаңы бир ә, реформалар жасап сссрди жаңы бір мейкиндикке жаңы бир жолго алып чыгыш үшін саясатты баштады ал саясатты ал киши перестройка и гласность деп атады андан тышкары демократизация деп атады дагы ушунун натыйжасында сссрде турмушунда жаңы саясат болып, бұл кайра куруу жана айкындык саясаты түздөн түз Ә, советтер совет адабиятыда біз совет адабият деген чоң түшүнүк болгон азыр да бул түшүнүк бар жана ошо совет адабиятынын ичиндеги ошонун бир бөлүгү болуп эсептелген кыргыз ә, адабиятына түздөн түз таасирин тийгизди эми Адавият менің саясаттын ортосында байланышты Ө, барыңыздар жақшы білесіздер, бірақ ошондой осыда да бір нерсени баса белгилеп кетшім керек адабият өзі коомдук аң бір манилі бөлігі бөлүгү болуп бөлі эсептелгендиктен адабиятта каалайбызбы сөзсіз сөзсүз ошол адабият чагылдырган адабият сүрөттөгөн социалдық социалдық экономикалық экономикалық портрет сөзсүз түшүрүлөт сөзсіз, сөзсіз жазылат Бұл жөнүндө мисал келтирип кереги жок ошол байыркы греция антикалык доордой грециядан баштап бүгүнкү күнгө чейин адабият деген нерсе ошол коомдун ички турмушу коомдун саясий акыбалы экономикак акыбалы жөнүндө жазбашка жазбай кое бұл жана бул ошолнегизги темаларынын бири ошентип кайра куруу жана айқындық доору деген нерсе кыргызстанга дагы өзүнүн мындай айтканда бир кандайдыр бир чоң үмүттөрдү алып келген чоң өзгөрүүлөрдөн бир үмүт эттирген нерсе болуп кабыл алынды кыргызстанда ошондо баарыбыз адабияттын чөйрөсүндө жашаган адабий сын адабият деген нерсе менен иштешкен кишилердин бири болгондуктан кайра доору деген өзүнчө бир чоң бир окуя чоң бир мен айтар элем керек болсо бул бир руханий жактан бир жаңылануунун үмүттөрдү жаңы үмүттөрдү алып келген доору болду чынын айтканда эч ким ошол кайра куруу жана айкындык доор советтер союз кулап кетет деп эч ким ойлогон эмес баарыбыз ойлогонбуз кайра куруу доору советтер союздун жана батыштагы өнүгүп өсүп аткан мамлекеттер сыяктуу өстүрүп коет экен өнүктүрүп коет экен деп ойлогонбуз бирок анын натыйжасы өзүңүздөр жакшы билесиздер 1991 жылы советтер Союзының тарашы менен бүтті адегенде 3 ә, славян мамлекет республикалары россия украина жана беларус советтер сөзінің составынан чыгып кеткенден кейін, жана мен айтып аткан құру жана айқындық доушу менен советтер су тарашы тара менен бүтүрдү эмне үчүн адабият анын ичинде қырғыз адабияты кайра куруу доорунда қырғыз адабияты ә, менен ушул қайра куруу саясатынын ортосунда байланышты айтыу үшін эмне үчүн ушул саясат жагын айтып атканыдын себебин түшүндүрүп кетейин Біріншіден қайра куруу доору деген деген процесті процессте ушундай нерсе айтылды Тарықтың ақтай барақтары деген түшіндік бар болчу бизде тарыхтын ақтай барактарын эң эле эң айқы айкын мисал катары айтаар элем мисалы мына біз жылы 2016 жылы үркіндің, қырғыз елінің башына түшкен чоң трагедияны эки жылдағы ұлыттық, миң күрешін, көтерілішті, біз жүз жылды белгилебедикпи мына ушул бир миң жылда кыргыз трагедиясы жөнүндө мектеп окуучуларыбы же студенттерби же интеллигенция кабарыбыз өте аз болчу анткени бұл оқу китептеринде же тарықы эмгектерде жазу бұл жөнді тыюу салынган болчу ошондуктан жана мен айтып аткан кайра куруу чоң түшүнүк ақ тактарды белый страница Ө, история ақтақтарды тактарды кантип жоготуу жоготуу керек деген ураан кыргызстанда биздин өткен дордығы көп темаларды көп ысымдарды анын ішінде касым тыныстанов менен ишеналы арабаевден баштап кече кийинки бір топ жазуучуларга чейинки сөздер бірінші жолу айтыла баштады анын ичинде үркүн жөнүндө жана мен айтып өткөн бир миң тогуз жүз он алтынчы жылдагы үркүн жөнүндө сөз биринчи жолу козголду анын себептери жөнүндө биринчи жолу макалалар жазыла баштады кыргыз тилинде анан кийин орус тилинде баарыбыз ошол архивтерге бар, бул эмне деген окуя болгон канча киши кырылган деген сыяктуу нерселер пайда болуп ошол процесс учурунда жана мен айтып аткан тарыхтын актай барактары жана тыюу салынган ысымдар касым тыныстанов ишеналы арабаев сыдык карачев ташым байжиев жана ушу сыяктуу кыргыз адабиятынын түбүн түптөгөн кыргыз адабиятына чоң салымдарын қошқан жазушылар, ысымдар маданият ишмерлери ішмерлері ишмерлер жөнүндө биринчижолу сөз бола баштады жана біз реакциялық жазғыштар, реакциялық акындар деп айтып жүрген молдо кылыч нурмолдо молдо нияз алдаш молдо сияқты адамдар, ысымдары бірінші жолы, мына мен айтып отқан қайра құрып доорунда айтыла баштады кайра куруу доору жана қырғыз адабияты деген маселенин ең бірінші бөлігінде мен дағы жыл жолу баса белгилегим келет кайра куруу адегенде бізге чоң үміттерді алып келді турмушубузда экономикада маданиятта қайра жаралуу болот экен цензура бұл теманы жазасың тегі теманы жазбайсың деген маселе бүтөт деген ойлар болған. бүткөнү чын бирок мен айтаар элем кайра куруу доору кыргыз адабиятынын алдында жаңы маселелерди койду жаңы проблемаларды койду эркиндик цензура жок болсо эле адабият гүлдөп кетет деген маселе дагы өтө татал өтө эле бир маселе эмес экендиги ушул доордо көрүндү ошондуктан кыргыз адабияты кайра куруу доору башталганда ошол бир жылдан 85 жылдан 1991 жылға тогуз жылга чейинки унутулгус өтө маанилүү учурда кыргыз адабияты кандайдыр бир жаңы маселелерге тушугуп ошону менен бірге кыргыз адабиятынын асында жаңы маселелер жаңы темалар жаңы проблемалар көрінді. саламатта калыңыздар